мына жерде тротуардын негизи жок экен да. Анан биз поликлиникага келгенде жолдун чекеси менен машинада не сыяк болот. Кетебиз, балдарыбызды мына эки балабыз менен келебиз. Анан балдарыбызды кармап өтөбүз. Машиналар бар да жолдо. Негизи тротуар болуш керек эле. Анан жолдун неге андай карап айтат билбейм. Тосуп алганы мынул жергиликтүү жашоочулардын мына тротуарды тосуп алганына деле неме жергиликтүү бийлик карап койсо болмок. Анан мына жерлерде чекелерде мына машиналар токтоп турат. Биз ушуларда мындай балдарыбызды этияттык менен алып өтөбүз. Өзү закон иштеш керек да, чыгып тротуарга чыгарып как положено кылыш керек. Куртатган баарын агрет кылып алган, ээлеп алган, ушундай болсо керек. Жок, жок. Эмнеэтат? Маани бербейсиз. Эми каерде жол болсо эптеп өтөт, кетебиз.